Митингдин себеби Унгар тоо боюнча Сариевдин кол койгон документ биздин колубузга түшүп калды. Аны биз Аксыда митинг өткөргөн барганыбыз үчүн гана ачыкка чыгып калды. Эгерде биз барбасак бул билинбей бул документ кабыл алынып кетмек экен. Анан кийин ошону колго түшкөндөн кийин ошол эле күнү биз бияка келип пресс-конференция уюштурдук. Пресс-конференцияда муну айттык. Мына Кыргызстандын территориясы Өзбекстандыкы деп, айрдан биздин объекттерди көчүрүп чыккыла деп талап кылып атат. Деп ушуну ошон үчүн жогорку кеңеш срочный кезексиз эмес жыйынын баштап туруп муну текшерсин деп пресс-конференция өткөрсөк, биздин пресс-конференциянын бирин да чыгарышкан жок. Биздин сүрөтүбүздү көрсөтүп коюп эле булар бийликти басып алат экен, тигинтет экен, аудиозапись ушинтип эле эметип атышат так. Анан кийин ошондуктан жогорку кеңештен эч реакция болбой туруп алды. Болбой туруп алгандыктан биз элди митингге чакырып, жогорку кеңештеге ушуну маселени кароого мажбур кылдык деп бүгүн митингге чакырганбыз. Ошо митингге чакырып бүгүнкө даярдап атсак, түндө жогорку кеңештин комитети карап, бул маселени Сарыев 20-сына чейин отменить этсин деп туруп чечим кабыл алыптыр. Анан ошондуктан бүгүн түндө биз элдерге жетишкенче айттык, эртең митинг болбой калды, эртең 20-сына чейин эметип чечим кабыл алынгандан кийин күтөлүк. Эгерде бүгүн чыксак айтмак, чечим турат го, мине элди чыгарып атат деген бизде күнөө койбосун дедик да. Ошол үчүн бүгүнкү мен келгеним кимге жетпей калганды капсаң келсе ошол жерге айтып келгениңерге рахмат. 20-сына чейин биз жоопту айтабыз силерге. Эгерде чечим кабыл алынса бул маселе көтөрүлбөйт, эгер чечим кабыл алынбаса 20-сынан баштап туруп мөөнөтсүз митингге чыгабыз. 20-сында эмне чечим чыгыш керек ошондо? Бул отмена боюнча. Өзбекстандын территориясы Унгар тоо боюнча. Унгар тоо боюнча. Унгар тоону боюнча жана жогорку кеңеш ушундай чечим кабыл алды. Сариевдин токтомун отменить этип прокуратура ошого юридический баа берсин деп чечим чыгарды. Өкмөт ушуну кабыл алды, ошо чындап эле ушундай болгон экенби? Өкмөт көрсөтүп атпайбы? Өкмөттүкү документти көрсөтүп атпаймы силерге? Алар болду деп айтышты ошентип. Жок. Жок, өкмөттө кечээ күнү ошо чагымчыл деген документ үчүн мына мен документтерди ала келдим да силерге көрсөтүп атпаймынбы? Подлинный документтерди, так? Чагымчыл болуп элди митингге чакырып. Булар ошону, бул Унгар тоону таштап коюп эле бизди чагымчыл бийликти басып алган турат. Ушундай эмеге өтүп атышат. Түшүнүп атасыңарбы? Жасалма документтер. Жасалма документти мына өзүң көрүп тартып алчы азыр. Жасалма экен, жасалма экен. Мына ушул жасалмабы? Мына ушул документ. Мына жасалмабы? Мына Сариевдин өзү кол койгон документ. Мына өзү кол коюп мына премьер министр деп кол коюп өзү жөнөтүп жөнөткөн жери кабыл алып эмеден. Түшүндүңөрбү? Гербенин көргөн кеше. Анан Гербенин көңөшү муну четке кагып, силосун айтып коюшту, кайсы күнү кабыл алды? Бул 11 ноябрь күнү 15 жылы кол коюптур мынага. Ал эми Гербендин эмесине 18.03 18-нде барып түшүп атпайбы? Бүгүн канча киши? Гербени тоже идет митинг. Значит, мы тоже им их попросим сейчас отменили до 20-го. А потом, значит, мы примем решение. Если сейчас пойдет волокита дальше, мы будем собрать митинг. Если волокита не будет, будет принято решение, значит, это митинг не будет. Бүгүн ошондо митинг болбой калды ба? Бүгүн түндө отменить эттик. Эмнеге? А мына түндө жогорку кеңештин чечими чыкты. А уголовное дело кимге ачкан жатасыз? Сариевке. А, правильно. Сариевке. Ал кайсы негизде ким ага уруксат берди? Кыргыздын жерин Өзбекстанга берип коюңуз. Жоюу маселеси каралат. Экономиканы тез жана эффективдүү түрдө көтөрүү маселелери каралат.